Эл-Аралык Маанидеги Ысык-Көл аэропорту быйыл учактарды күнү-түнү кабыл ала баштайт. Мындай шартты түзүү үчүн Кыргыз-Орусиялык өнүгүү фондунан каражат бөлүнгөн. Аба майдандагы учактардын трассасы эл-аралык талаптарга ылайыкталып узартылган болочу. Бул жай мезгилинде көбүрөөк учактарды кабыл алууга шарт түзгөн. Эми түнкү рейстин ачылышы менен эл-аралык каттамдар дагы көбөйөт, дейт адистер. Темага аймактык кабарчыбыз Эдил Мелисбек токтолот. Былтыр 10 миңден ашык кардарды тейлөөгө үлгүргөн Ысык-Көл эл аралык аба майданында жаңылануу иштери башталды. Буга чейин учактарды күндүз гана кабыл алган аэропорт эми 24 саат бою иш үстүндө болот. Учактарды түндө да кабыл алуу үчүн 3 жаңы долбоор ишке кирди. Каржылоо Кыргыз-Орус өнүктүрүү фонду жана Манас эл аралык аэропорту тарабынан жүрүүдө. Буйруса 3 долбоорду тең баштап койгонбуз. Ошо тажрыйбасы бар компаниялар келип иш жүргүзүп атат. Азыр курулуш иштери жүрүп атат. Аэропорт туруктуу электр энергиясы менен камсыздалышы кажет. Бул үчүн атайын жай дагы курулууда. Учактар коно турган тилкелерге түн ичинде жарык бере турган шам чырактар орнотулат жана навигациялык жабдуулар да ишке берилет. Мындай шарт көп авиакомпаниялар менен алака түзүүгө мүмкүнчүлүк ачат. Долбоор бүтүп калса, башка авиакомпаниялар, башка өлкөдөн да авиакомпаниялар кызыгат деп ошо үмүттөнүп турабыз. 2014 жылкы салыштырмалуу, эгерде 2,5-3 эсе көбөйдү да каттамдар. Бул себеп дегенде ошо тилкенин узарышы аябай чоң таасир тийгизди да, мындай айтканда чоң учактар уча баштады. Алмата тамчы, Ош тамчы каттамдарынан тышкары быйыл бир нече орусиялык авиакомпаниялардын учактары көл жээгине конот. Бул үчүн өлкөдө саясий жана экономикалык туруктуулук болушу кажет. Ушул мамлекет тарабынан болгон иш чаралар жасалып атат. Кудай буйруса ушунун баарын тийиштүү деңгээлге жеткизсек, анан менин оюмча көл толугу менен өнүгүп, анан эми негизги максат ушу акча каражат түшсө, туризм багыты өнүксө, ушу биздин биринчиден баштап көл региону өнүгөт эле, андан албетте мамлекет өзү дагы өнүгөт. Бул иш аракеттер учурда тыным албай уланууда, анткени аэропорт 1-июнга чейин толук даяр болушу керек. Эдил Мелисбек, Бакыт Шайымбетов, Коомдук 1 канал, Ысык-Көл облусу.